Саламатсыңарбы? Эфирде Политклиника медиасынын талкуу берүүсү. Аны мен Кымбат Турдубекова алып барам. Социалдык тармактарда мектеп жашындагы кыздар мектепке хиджаб жоолук салынып келсе болобу деген маселе талкууланууда. Окуучулар мектепке кандай кийинип келиши керек? Мектепке хиджаб менен баруу туурабы? Биз бүгүн ушул теманын айланасында сүйлөшөбүз. Бизде конокто мурдагы билим берүү министри профессор Каныбек Оспоналиев менен Мутакалим уюмунун жетекчиси Жамал Фронтбек кызы болмокчу. Биринчи суроом жалпы суроо болсун. Мектепке хиджаб жоолук салынып келген окуучуларды социалдык тармактарда кызуу талкууга алып жатышат. Айрымдар мектеп окуучусу болгондон кийин бирдиктүү форма кийип келиши керек. Болбосо бул радикализмге алып келет дешсе, кээ бири ошол окуучулар каалаган кийимин кие албай жаткандыгы алардын укугун бузуп атат дешүүдө. Силер бул боюнча кандай пикирдесиздер? Чоң көйгөй же болбосо бир жума бою мамлекет соц сетте аябай катуу талкуулап атышат да. Бирок мен муну көйгөй деп айтпайт элем. Анткени бул маселе ошол биз 93-жылы конституцияны кабыл алганда эле адам эркиндиги, дин эркиндиги деп ар бир жаранга эркиндик берип койгон. Бул жерде мамлекет тыюу салган жок. Бул жерде кээ бир учурда ошо адамдык факторлор гана бир өзүнүн салымын кошуп атат. Анан азыркы учурда муну жөн эле пиарить этип атабыз да. Бул ошол биз 2009-жылы алып көргөндө ошол билим берүү министрлиги ал убакта Мусаев эле ал приказ чыгарганда ошондо 5000ден ашык биздин коомго арыз түшкөн. Ошол арыздын негизинде кайра министрлик өзүнүн ошол диний атрибутикасы менен мектептерге кирбесин деген ошол приказын четке каккан. Андан кийин болсо 2011-жылы Сыдыков дагы ошондой диний атрибутика менен мектептерге кирбесин дегенде бизге 1857 биздин коомубузга официалдуу арыз түшкөн. Бизди жоолукчан киргизбей атат деп. Азыркы учурда мисалы былтыркыдын алсак статистикабызды 2020-жылы бизге 5 эле арыз түштү да. Бул адамдык фактор. Ошон үчүн бул жерден биз адамдар эң биринчиден өзүбүздүн конституциябызды толук билишибиз керек. Мыйзамдык майданда өзүбүздүн укугубузду чечкенди үйрөнүшүбүз керек да. Эгерде биздики ошол мектеп менен болсо, демек прокуратурага арыз жазып укугуңарды коргоп алсаңар болот. Же болбосо ошол кыз ата-энеси менен барып сотко арыз берсе болот. Анан биз ошол адамдык фактор, анан көпчүлүк учурда ошол элдерибиз мындай арыз жазгандан коркушат, же чочулашат, же тууганыбыз дейт. Анан көпчүлүк учурда бизге арыз жазып, биз омбудсменге, министрликке арыз жазып, анан кайра эле ал кыздар мектепке кирип атат. Эми бир жылда биздики ошол өтө эле ылдый болуп атат, стабилдүүлүк бул 5-3 8 эң көп дегенде арыз келип атат. Мен ойлойм бул жөн эле адамдык фактор да. Мен билим берүү министри болуп иштедим. Анан дин агенттигинин директору болуп иштедим да. То есть эки жактын тең кичине баягындай даамын таттым да. Өмүр бою билим, илим тармагында иштеп келе жатам. Биз көйгөйдүн натыйжасы менен күрөшүп атабыз да. Себеби менен ишибиз жок. Өзү эң чоң трагедия 93-жылы болгон. Мектептин функциясы эмне? Мектептин функциясы сапаттуу билим берүү. Билим берүү жөнүндөгү мыйзамда мектептеги окууга катышкан окуучулардын социалдык абалдары бирдей болуш керек. Билимди бериш үчүн бардыгын бирдей тартипте кармаш керек. Кыз бала болобу, эркек бала болобу. Ошон үчүн мектеп формасы киргизилген. Адан эч кандай трагедия кылуунун кереги жок. Бүт дүйнө ошондой кылат. Биз ошол эки ыйык түшүнүктү аралаштырып жибердик да. Мисалы үчүн цивилизациялык өлкөлөрдө кандай чечкен маселени? Мына бизге эң эле жакын Туркияда. Туркияда мындан да жаман кырдаал болгон да. Мектеп формасы менен ошол хиджаб кийип баруу же жоолук салынып баруу маселеси чечиштин жолун, эң эффективдүү жолун тапты түрк туугандар. Алар атайын адистештирилген жалпы билим берүү лицейлерин ачкан, жалпы билим берүү диний лицейлерин ачкан. Аны имам хатип лицейлери деп коет. Бирден бир 10 жыл мурун 400-ге жакын эле, азыр айтып атышат 1000ден ашып калды деп Турция боюнча. Анда кыздар болобу, уулдар болобу, кадимкидей эле ошол лицейлерде окушат, хиджаб кийишет, жоолук салынышат. Бирок баягындай жолу менен аттестатты алганда, алардын аттестаты медик болгонго
техникалык факультеттерге киргенге, теологиялык факультеттерге киргенге уруксат берет. Бирок алардын секулярдык мектептери бар, светтик мектептери. Ал жерде катуу мектеп формасы менен бирдей окушат. Мисалы үчүн кедейдин баласы же болбосо кызы начарыраак кийинип калса, байдын баласы күнүгө баягындай кийимдерин алмаштырып барганга жол беришпейт. Бул өзү жалпы билим берүүнүн принциптерине да каршы. Себеби өсүп келе жаткан кыз айрыкча басынып калат. Ал анын сезимине катуу таасир берет. Буну жөн эле бир кишинин эле бир баягындай прихотчу менен эле мектеп формасы кийгизилген эмес. Бул илимий далилденген, медико-биологиялык норманы баарын эске алган нерсе. Биз ушуну жасагандан ордуна мектеп менен медреселерди, мечиттердин баарын аралаштырып жибердик да. Ошол имам хатип лицейлерин эмнеге Кыргызстанга ачып коюуга болбосун? Айталы хотя бы 10ду. Кадимкидей эле, мейли 5000 бала окусун. Ошо исламдын эмеси боюнча, талабы боюнча кыз бала менен эркек бала ажыратып окуш керек. Ошолордун баардыгын тиги имам хатип лицейлерин шарттарды түзгөн да. Биз ал шартты түзгөндүн ордуна динчилдер давайте жол салынып барсын, же болбосо хиджаб менен барсын деп кыйнап атабыз мектепти. А секулярчылар деп коюнчу мен мындай шарттуу түрдө жок жолук менен келбесин деп. Бул мамлекеттин милдети. Мен айта берип тилим тешилди. Акыры карып да кеттим, 65-ке чыктым. Бирок бул маселе ушундай чечиш керек да. Медресенин өзүнүн чөткө эмеси бар, функциясы бар, мектептин өзүнүн чөткө функциясы бар. Экөөнү аралаштырып жибергенбиз. Кстати, Турцияда имам хатип лицейлерин ачканда медреселер 10 жылдын ичинде өздөрү жок болгон. Турцияда фактически медресе жок. Конкуренция. Ошол ислам шариаттын мыйзамдары менен окутам деген ата эне баласын имам хатип лицейине берет же кызын. Мынакей чечүүнүн жолу. Ушундай эле жол менен Германия, Франция, Англия алар христиандык багыттагы атайлаштырылган баягында пансиондорду ачкан. Биз ошол бир гана ошол жолду көрүп турам мен бүгүн. Байкуш мугалим орто жолдо эле жанчылып атат да. Бул жактан министр сен мектеп формасы менен окутасың, баягындай теңдикти камсыз кыласың дейт. Тиги жактан ата эне имам хатип лицейлери жок деми. Бирок баласын, кызын баягындай жакшы билим алууга умтултат. Эми медресени бүтүп алып эле анан врач болуп иштей албайт, туурабы? Же инженер болуп иштей албайт да. Вот ошого окшогон баягы дуализм деп коет. Системаны кошо киргизүү менен ушул маселени чечсе болот эле да. Мен ушундай кеңешти азыркы жаңы президентке берип атам ушул күндөрү. Мен ушундай кылышыбыз керек. Башка жол жок. Натыйжада сапаттуу билим алуу мүмкүнчүлүгүбүз уламдан улам азайып атат. Акыры келечекте үнү түзгөн мугалимдер кетип калып атышат. Демек агай, сиздин пикириңизде мектепке бирдиктүү форманы кийип барыш керек, Ал эми хиджаб кийип баргандар туурабы? Жалпы билим берүү лицейлерин ачып бериш керек. Ошондо гана маселе чечилет. Ошол жерде ал кызыбыз же уулубуз ошол имам хатип деп коюнчу мен баягындай условно. Ошол жерде баардык билимди да алып чыгат, исламдын баардык канондорун дагы өзүнө сиңирип чыгат. Маселе ушундай гана жолдо чечилет. Анан жөн эле таштап коюп, эки-экиден мушташтырып коюп, келди да биздин президенттер, мурда президенттер. Ойноп атышты дин менен. Кандайдыр бир шайлоодон добуш алыш үчүн. Мына результат ушундай болот деп. Жамал айым, эгерде мисалы ушул жогоруда айтып өткөндөй эле билим берүү министрлиги жоолук салынганга уруксат бербей койсо, анда маселени кандай чечиш керек болуп калат? Мен биринчиден ошол бирдик формасы дегенге жоолукту киргизгим деле келбей атат. Анткени ошол бирдик формасы кирген, кирип атат, Каныбек Усманалиевич. Ошол формалардын баарын кийип атат. Биз дагы ошол 5-6 жыл ошол коомчулук менен иштеп, ар бир айылга түшүндүрүү иштерин кылып, школьный форманы кийгиле, кичинекей эле ак жоолук салынгыла деп ошол министрликтер сүйлөшүп, ошол мектепте окуп аткан кыздарга ошол ак жоолук салынып, бирок школьный формасын кийип баргыла деп чакырык таштап ошону кийгизип атабыз да. Бул өтө маанилүү нерсе да. Мүмкүн албетте агайын айтып аткан нерсеси бул дүйнөлүк опыттан агай айтып атат. Америкада дагы, Турцияда дагы, Европада дагы ошондой өзлөрүнүн дини окута турган сонун мектептери бар. Биздики мына ошол концепция негизинде деп ошондой мектептерди ачабыз. Кыргызстанда бир 10-15 профессионалдуу бир мындай бир медреселерди ачалы деп
мындай бир үмүт кылып келатышат. Бирок азыркы учурга чейин жок да, аттестация кылып атышат. Бирок мына концепциянын негизинде теологический факультет ачылган Арабаеванын астында. Бирок бул аздык болуп атат да. Аздык бир Ошкуда да бар. Ошкуда да эки жерде болуп атат. Анан бул контракт болгондуктан азыраак болуп атат да. Мүмкүн муну кичине популяризировать этип, акырындап азыр элде эле ошол колледж окугулары келип атат. Агай айтканда, эгерде ошол колледждер, биз азыр колледждердин деңгээлин көрүп атабыз, ошол светтик менен 2 диплом алып калат экен деп көп ата-энелер балдарын ошол жака берип атат да. Кийин каласа гос чиновник болуп иштесе болот, мугалим болуп мектептерде болот, диний жака да кетсе болот экен. Анткени ошол медресе бизде көп, мисалы 107 медресе дейбиз, 9 институтубуз бар, 1 университетибиз бар. Бирок мына былтыр эле ошол концепция негизинде университеттин, шарият университеттин араб тил бир факультети ошол эмеден өттү, аккредитациядан, билим берүүдөн. Калган мына канча билим берүү медресебиз, институттарыбыз өткөн жок да. Анан биздин ошо бүтүрүп аткан биздин кадрларыбыз ошол эч жака иштей албай атышат да, мугалим болуп бере албайт. Бир диний жака иштеп атышат, анан диний структурага иштегенге мүмкүнчүлүгү бар да. Бул жерде дагы 90% эркек балдар имам болуп иштеп кете алышат, бирок кыз балдар аякты бүткөндөн кийин дагы анан түшүнүп, кой мен бир светтик билим алайын деп, анан институт, университеттерге тапшырып, анан дагы билим алганга мажбур болуп атат. Ошон үчүн азыр агай айтып аткан, мен ойлойм, буну эгерде азыркы президент колдоп, ошондой бир жакшы Кыргызстанда 10 күчтүү ошондой бир медресени, институтту, биздин университетти академия кылып койсо, Ислам университетин Орто Азиядан деле бизге келип окуп, контракттарды төлөсө, бул дагы бир өтө бир мамлекетке дагы пайдасы тие турган, анан элдин дагы көп көйгөйлөрү чечилип кала турган, негизги түпкү маселе чечилген нерсе болуш керек дейм. Агай, негизи ушу билим берүү тарабынан кандайдыр бир эреже, тартип иштеп чыкканбы? Ал боюнча окуучу кандай Азамат өзү айыптын баары бизде. Советтер Союзунун эң сонун мектептерин мында энчи кылып алып калдык дагы, анан талкалай баштадык. Кантип талкалай баштадык? Менчиктештире баштадык. Кээ бир директорлор эч кимден сурабай эле 20-25 жыл директор болуп отуруп алды, ал менчик кылып алган. Аны сапат жагы эч кандай ойлондурган жок. Даже бирдиктүү мына Жамал Окмуштуу катары экономик илимдердин кандидаты бирдиктүү стандартты эмдигиче жасаган жокпуз. Мурдагы мектептер талкаладык дагы, жаңы эч нерсе кылган жокпуз да. Натыйжада эмне болду? Натыйжада программалардын, учебный пландардын, стандарттардын унификациясы болгон жок, чаржайыт болуп кетти. Орусча, кыргызча, түштүктө өзбекче, тажикче мектептер бар. Алардын окуу китептери турсун, стандарттарды жөн эле кагазда эле жазылмыш болушат дагы, на самом деле билген намазын окуп атышат. Конституция боюнча бизде 4 гана тилде мектеп болуш керек. Кыргыз тилинде, орус тилинде, тажик тилинде, өзбек тилинде. Эгер мага койсо эки эле тилде калтырып койсок болот. Өзбек эли өздөрү эле кыргыз мектептерин окутуп атышат. Улуттук идеология жок талкалангандыгынын натыйжасы ушундай болуп атат да. Анан кийин баягындай идеологиялык вакуум пайда болду да. Вот ошол жерге Хизбут Тахрир, вахабисттер, айрыкча салафиттер кийинки жылдарда кирип атышат. Дагы балдарды жулуп алып атышат. Конституциябызга жазып алганбыз. 9 жылдык билим берүү бул милдеттүү деп. Аны өкмөт өзү төлөш керек, бекер окутуш керек. Айлана 9 жылга жетпеген балдар, кыздарыбыз пайда болду да. 11 жылда айтпай эле коеюн. Практически биздин эмебиз жок да. Мындай бир единый, баягы единый начальниябыз жок болуп атат да. Ошол жерден анын баардыгы эме кылышат да. Өзү мына жоолук жөнүндө мен өзүм бир пикирими айтып коеюн деп атам. Мен башында айтпадым, биз натыйжасы менен күрөшүп атабыз. Себептерин айтпай эле деп. Мен эми 19-18 кылымга кетип калды агай дебей эле. Бирок эгерде биз кыргыздын салтын сактагыбыз келсе, жоолук деген эмне? Жоолук деген бул ыйык баш кийим кыз үчүн. Бирок келин үчүн. Илгери такя кийген, күйөөгө чегелек кыз. Анан бойго жеткенде баягы үстүндө эмеси эмне деп койчу, ошонусу менен кийген. Анан шөкүлөдөн турмушка чыкканда жоолук салынган. Келиндин жоолугу деп жоолук салып бата берип эметкен.
эми кечирип койгула, турмуштан болбой кайта ажырашып кеткен болсо, кайта өзүнчө бир баягындай баш кийим кийген, тебетейле деп коеюнчу мен. Тебете кийип жүргөн. Эгерге турмушка чыкпаса өмүрү ошо тебете кийип өтүп кеткен. Көрдүңөрбү? Жоолук дегенге кыргыз кандай күчтүү маани берген. Күчтүү маани берген. Биз ошону кармагыбыз келсе, эгер кыргыз болгубуз келсе, анда жоолукка өзгөчө мамиле кылышыбыз керек. Өзгөчө мамиле кылышыбыз керек. Мектепке форма менен барсын, форма менен отурсун, тең укуктуулук болсун, бирөөсү 10 000 долларлык кийбесин, бирөөсү 100 сомдук кийбесин деп атабыз да. А мектептен кийин каалагандай кийине берсин. Тойго мен мектептен 10 жоолук салынып алып барсын, же болсо башкача болуп бара берсин да. Биздин улуттук идеологиябыз болсо, мондай маселелер болбойт эле да. Ондай маселелер болбойт эле да. Ошол мен эсептедим. Ошол 10 имам хатип лицейлерин ачып койгонго, Бишкекке бир 4-тү, Ошко бир 2-ни, чоң райондорго ачып, интернаты менен керек болсо, жатаканасы менен ачып койгон көптөр акча кетпейт. Аш барса 1 миллиард сом кетиши мүмкүн. 1 миллиард сомду район миллион жөн эле төлөп койду го. Мейли медреселер иштей берсин. Бирок медреселердин катуу конкуренциясын пайда кылыш керек. Жамал, сен билесиң, азыр медреселер, кээ бир медреселер арабтардын эмесинде, кээ бир медреселер түрктөрдүн тартиби менен иштейт, кээ бир медреселер Пакистан, Афганистан тартиби менен иштейт. Ошон үчүн министрлик жоопкерчиликтен качпай, запрет кылыш оңой. Жоолук менен барбасын деп коюш оңой. А бирок шарт түзүш керек дагы. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2015 жылдын 12 августундагы 572 токтому менен Кыргызстандагы билим берүү уюмдарында мектептик форманын бирдиктүү талабы бекитилген, бирок жоолук салынууга уруксат берилет деген бөлүм камтылган эмес ал жерде. Эгерде билим берүү министрлиги хиджаб менен мектепке киргенге уруксат берсе, анда кандай болот? Мындай токтомду кабыл алып атканда мен каршы болгом. Анда мен депутат болчумун. Биринчи шарт түзгүлө, анан кабыл алгыла деп. Хотя бы бир лицей ачып койсо болот эле да Бишкекке. Ошондо баягы көчөгө айкырып чыккан ата-эне менин кызымдын укугу бузулуп атат, кызым жоолук менен барсын мектепке же хижаб менен барсын деген, ошол лицейге берип коюп жанытынат эле да, туурабы? Анан кызы анан кийин 10 класста окуп бүтөбү, 9-ду бүтөбү, өзүнүн турмуштук баягы кесибин тандап алат эле да. Же врач болот эле, же мугалим болот эле, же теология факультетке окуйт эле, же технар болот эле, инженер болот эле. Ушул жөнөкөй эле маселени чечкенден бул жерден саясий керек да. Ислам бул кандай дин экендигин, кандай ыйык нерсе түшүнүк экендигин керек болсо көп имамдар деле түшүнүшпөйт. Билим берүү министрлиги эгер жоолук хиджаб салынып келүүгө уруксат берсе, анда кандай болуп калат? Негизи сиз буга каршысызбы? Мен каршымын буга. Уруксат бербеш керек. Жамал мейли мени жаман көрсүн, уруксат бербеш керек. Бирок ошондой багытта жашагысы келгендер үчүн атайын адистештирилген мектеп ачып бериш керек. Жамал айым, негизи силерге хиджаб менен мектепке киргизбей койду деп кайрылгандар көп элеби? Алардын маселелерин кандай чечилип атат? 2009 жылдан баштап азыркы карасак, бир жылда бир 5-7 эле адам, мына былтыр 5 эле адам арыз жазды, жоолукчан киргизбей атат деп. Көпчүлүгү аз эле экен да. Ооба, бул ошон үчүн биз айтып атабыз да, мен өзүмдүн да интервьюмда айттым, бул бир көйгөй эмес Кыргызстан үчүн. Биз ошол 2009 жылдан берки статистикандагы интернет тармагына бүт бизге келген арыздар боюнча фактылап жаздык, кайсы жылда канча. 5 бул чоң көйгөй эмес да, ошол кыздар жоолук салынып барып эле формасын кийип эле окуп атышат. Мен ойлойм, бул жерде ошол школдорго да түшүндүрүү иштерин кылыш керек, ошол адам укугу деп. Анан жоолук салынган кыздар дагы ошол школдо жакшы окуп, физкультурага катышып, адебин сактап, балдардан бөлүнбөй окуш керек да. Албетте агайдын айтып аткан, эгерде ошол нерселер болуп, ошондой бир шарттар түзүлсө, бул башка маселе. Бирок азыркы учурда андай бир мектеп эчтемке жок, анан кыздарыбыз билим албай калышы мүмкүн да. Эгерде жоолукчан киргизбей койсок, көп кыздар мектепке кире албай калышат, билим ала албай калышат. Биздики кайра эрте турмушка чыгуу башталат, бул бир чоң көйгөй башталат да. Ошон үчүн биз кыздарыбызды окутуп, мүмкүн 11-классты да бүтүртүшүбүз керек да. Ошол кыздарыбыз мектепте 11-классты балдарыбыз бүтсө, алар миграцияга да кетишпейт. Кичинекей балдарыбыз жүрөт, паспорттарды алып, ал кичинекей бала да 15-16 да балдарыбыз кетет. Анан
школду бүтпөйлү бүт базарларда иштеп атышат. Кээ бир кыздарыбыз болсо эрте турмушка чыгып атат, мыйзам болсо дагы. Бирок ошол 11 класс болсо алар ошол мектептин соцпедагогдун көзөмөлүндө болот эле да. Алар карайт эле кандай окуп атат, кандай жашап атат. Бул дагы ошол мындай бир мамлекеттин кичине бир көзөмөлү болот эле. Бирок эми жоолук маселеси ошол дин жакта бул мындай намаз окуганда, ажыга барганда эле, зекет бергенде эле, мамлекетти сүйгөн, ошондой эле бул дагы парыз да. Ошон үчүн балагатка жеткенден кийин мусулман кыздар ошол жоолук салынып аткан ошондон да бул жөн эле бир приход эмес, бул ошол бир кандай десем бир диний атрибутика да. Ошон үчүн муну ошол Куранда бир эмес 2 аятта айтып аткандыктан ошону аткарып атышат. Бирок биз ошол мына 6-7 жылдан бери түшүндүрүү иштерин кылып атабыз. Мектепке кичинекей ак жоолук, эч бир эме болбосун, коомчулуктун да жүрөгүн чүрбөй кара салынбагыла, мындай бир өзүңөрдө ошо школьный форманы кийгиле. Эми баары бир ар бир жердин өзүнүн бир дресс коддору бар да. Ошону баары карманышыбыз керек да. Андан ошого да биз шүгүр дешибиз керек. Мисалы Тажикстан, Өзбекстанга караганда Кудайга шүгүр жоолукчан, мен президент менен жоолугамбы, ким менен жоолугам, эч ким менин жоолугумду чечтибейт. Агай айткандай мына кандидатскийимде защита кылдым, эч ким сен жоолукчансың, окуба деген жок Кыргызстандачы. Ошон үчүн муну бир саясатташтырбай эле жоолугун салынып алып эле эл катары эле окуй бериш керек да. Мисалы мектепте чачы кыска, узун бага эч ким сөз кылбайт го. Анан министрлик дагы эле ошол бир форма, анан сырткы атрибутикага эле көңүл бура беребиз да. Агай айтмакчы, ошол стандарттарды жазганга канткенде мектептердин деңгээлин көтөрөбүз. Мисалы үчүн Себат мектептери ачылып атат. Кыргыздар төлөп атат го $1000, $2000, $3000 баласына. Демек, ошол төлөй турган мүмкүн күчтүү коммерциялык мектептерди ачышыбыз керек да. Алар ошол доход алып келе турган, ошону бир нукка салып, мындай бир мен билбейм да, ошо азыр деле министрлик отурат, бир дагы бир стратегиялык ой жүгүртүүлөрүн мен азырынча көргөн жокмун да. Биз баарыбыз эле мындай дешевый популист болуп атабыз да. Азыркы учурда карап көрсөңүздөр, өнүккөн мамлекеттерде 6-7% эли саясат менен кызыгат. Калган баары өз ишин кылат да. Биздики 95% баарыбыз 5 жашар баладан 95 жашка кемпир чалга чейин саясатчыбыз да. Ошон үчүн биз өнүкпөй атабыз. Эч кимибиз өзүбүздүн ишибизди профессионалдуу аткарбай атабыз. Ошондой эле билим берүү министрлиги да. Ошонун баарын бир нукка салып, бир система кылып, эми агай айткандай мына 30 жылдан бери мектептерде директор болуп отурушат. Алар канча коррупционный схема, канча акча жеп атат, элдин баары билет, баары Facebook, Instagramга чыгарып атса да баары көз жумуп өзгөрбөйт. Ошо бир директорду жумуштан ала албай аткан министрлер отурат да биздечи. Эмне иш кылышат, мен ошого таң калам да. Мындай бир жоолук бул сырткы, мисалы үчүн да, мунун кийин бул эчтекени чечпейт да. Жөн эле ошону саясатташтырып эле очко алып атышат да. Силер системаны оңдогула, мындай чирип аткан нерсени балдарды школго тарткыла да, ал жоолук салынабы, каска кийип келеби, эмне ишибиз бар? Андан көрө мен ойлойм, билим деңгээлин көтөрсөк, тие алайда бала Оксфордко өтүп же болсо Гүлчөдөгү кызыбыз мисалы үчүн ошол эки эл аралык университеттерге өтүш керек да. Биз ошол деңгээлди көтөрүп, анан бул бир 30-чу иш болуш керек деп ойлойм да. Бирок бүт мамлекет 10 күндөн бери ушуну талкуулап атканына мен аябай таң калып атам да. Агай, буга чейин мектеп окуучулары башына бантик тагынып келишкен да. Азыр дагы ошол хиджабтын ордуна бантик тагынып келсе болбойбу? Советтер Союзунан калган форманы кармап туруп алдык да. Анын эмеси өттү эч агыле. Эмне үчүн улуттук колорит менен школьный форма кылганга болбосун эле? Ооба. Туурабы? Юбкасын узунураак кылып, жеңин баягындай эме кылып, биз баягы күн карамай эл экенбиз да. Аны азыр келечекте менен бул маселени жакшы түшүнбөйм. Дизайнерлер бар да биздин кыргыздарда, туурабы? Атайын школьный форманы эме кылып. Ошону өкмөт өз колуна алып, министрлик өз колуна алып, жарашыктуу кылып, темеле укмуш керек болсо азыр хиджаб кийген мода болуп атпайбы? Мисалы үчүн абдан мындай көзгө жагымдуу көрүнгөн хиджабтар болуп атат, только карадан башкасы деп коеюнчу. Ошого конкуренция кыла турган мектеп формасында өзгөрүш керек болчу да. Өзгөртпөй эле баягы 30 жыл мурдагы эмени коюп алып эле үстү ак, асты кара болуш керек деген эме элдин кыжырына тийип атат. Мен ушуну айткым келип атат эле да. Анан
мындай да, өзү министрлик күнү түнү иштеш керек да. Жамал жакшы айтты. Мен үчүн 30 жыл мектепте директор болуп отурганды министр колдойт. Себеби алар акчаны бөлүшүп жешет экөө. Ыңгайлуу. Анын башында временщик деген эме турат да, утурумчул. Мен эртең жумуштан алып коет, пока мен эме кылып калайын деп. Айын үчүн түрктөр, Германия билим берүү министрлигинде атайын башкармалыгы бар түрктөрдөчү. Дини билим берүү башкармалыгы бар. Дини билим берүү башкармалыгы. Ал ошол мектептин эменин министрликтин ичинде отурат. А биз болсо дин менен мамлекет ажыратылган деп коюп эле балакеттин баары ошондой болуп атат да. Эйланайындар. Дин менен мектеп ажыратылган, мейли, мына конституцияга кирди. Бирок аны биз мындай бир органически түшүнүшүбүз керек, кабыл алышыбыз керек да. Ажыратылган болсо, ошол динди ташып жүргөн адам ошол мамлекеттин жараны да. Туурабы? Шарт түзүү. Мына мен бүгүнкү эмен только ушул гана сактап калат бизде. Мамлекет шарт түзүш керек. Социалдык тармактарда хиджаб салынгандар мектепке эмес, медреселерге барып билим алышсын деген пикирлер да бар. Чындыгында эле хиджаб салынгандар мектепке эмес, медресеге барып билим алышса кандай болот? Алардын турактуу, стабилдүү каражаты жок. Алар ошол Куранды окутат, шариаттын немелерин окутушат, бир-эки анан англис тилин, араб тилин окутушат, болду. Анан турмушка чыккандар болсо эмгек жолун кантип таап кетишет. Ошон үчүн жоолук салса дагы, хиджаб кийсе дагы мектептен билим алсын деп ошого аракет кылып атышат. Бул маселени жөн эле чечип койсо болот. Кстати, өзбектер чечишти уже. Чечип Ташкентте, Бухарада, Самаркандта, Андижанда ошондой лицейлерди ачышты. Окуп атышат. Каалагандар барып окуп атышат, бирок эми аларды бар ошол жака барып билим ал деген бул туура эмес да. Азыр агай айткандай, туура бизде 107 медресебиз бар, бирок биз аларды да мындай стигма, дискриминация кылып атабыз да, жоолук салынды, бар кет биздин коом эмессиң дегендейчи. Эми алар деле ошол Жамал кечип койсуң, университетке кире алышпайт алар, туурабы? Кире албайт да, толук. Анан кептин баары ошондой болот. Анан ошон үчүн булар школдо окугусу келет да, школдо билим алат, оор-тилин тапшырат. Анан медик болуу, кайсы бир профессияны алгысы келип атат. Азыр эл деле түшүнүп калды. Мисалы 90-94-жылдары биз баарыбыз эле ура деп исламский институтка тапшырып алдык, дипломубуз эч жака жарабайт, менин дипломум үйдө жатат мисалычы. Аны менен мектепке даже ошо бүткөндө мугалим болоюн десем кабыл алган эмес да. Анткени ошол эч жактан аккредитация болгон эмес, бул жөн эле мындай печать басылган жөн эле бир документ да. Эми аны мамлекет таанып аяткандан кийин азыр эл да түшүнүп атат. Ошо менин агай айткандай, кызым кийин бир токоч таап жеп кетсин деп, ошол кыздары мектепке окутушуп, анан кийин университет, институтка окутуп атышат да, кийин ал бир жака бир профессия алсын деп. Бирок бул жерде ошол жоолукчандар такыр эле киргизбей койгон бул мүмкүн эмес. Анткени алар деле Кыргызстандын жараны, алар жоолук салса да, бирок жоолукту ички сезим менен салынып атат, бирок алар деле билим алгысы келет, алар деле окугусу келет. Мен азыр деле онлайн окуп атам, ар кайсы курстарга жазылып алып, анткени азыркы жашоонун аркасынан жетишиш үчүн күнү түн окуш керек болуп атат, талап. Анткени ошол технология нана өсүп атат, бүт бардык нерсе өсүп атат да. Ошон үчүн ата-энелер деле көрүп атат, балдарына программирование ошолордун баарын окутуп, тилдерди үйрөтүп атат. Бирок албетте ошол диний жактан ошол концепциянын негизинде мына 2014-жылы көп иштер болду, Азыр дагы жаңы концепция жазылып атат. Ошол жанагы теологический колледж ачылды, бирок ага каражат жок болуп атат. Азыркы учурда аны бир өстүрүп, реклама кылып, момтип көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк. Оштогу теофакта түрктөр акча берет, Турция. Бишкекский теофакта акча жок болуп атат, издеп атат. Бул дагы бир көйгөй болуп атат да. Эми мына медреселердики деле ар ким өзү таап иштетип атат, бирок ал жерде эле сабат жок. Анын баарын аттестация кылыш керек. Анын баарын бир мамлекеттик деңгээлде бир жардам берип, аларды өстүрүш керек да. Бир деңгээлге көтөрүп, анча институттун бизге кереги жок. 9 институт эмес, мүмкүн Ислам университетинде күчтөп туруп, аны академия кылып, калгандар медресенин деңгээлине бөлүп, мүмкүн кээ бирөөнү бир курс эле кылып коюш керек. Келип кеткен бир курс жетиштүү да. Баары эле медресени бүткөндө баары жумуштап иштей албайт. Есть спрос, есть предложение болуш керек де. Чыккандайын адам өзүнө бир токоч таап жеш керек да. Ошол деңгээлде
деңгээлде биз элдерге анан ошол биз дайыма эле мен бир нерсе кошуп кетким келип атат да. Биз ошол реформа кылып атабыз, концепция кылып атабыз, бирок аялдар менен өтө аз иштеп атабыз. Биз кыз келиндерди качан эстейбиз, жоолук проблемасы болгондо эле баары защитник болуп калып эле приоритет атышат да. А бирок ошол аялдар менен иштегенде, мисалы биз жоолукка уруксаат алдык, 300 000 кол топтодук, уруксаат алдык. Менин жанымда бир дагы лидер эркек туруп, Жамал мына биз колдойбуз сени деген жок. Мисалы муфтилер колдогон жок бизде. Аялдардын медресесине кыздарга дагы жалаң эле эркектерге ача берип, кыздарга бир 3%-ын кылбай, 50% кылып ачып беришибиз керек да. Кечиресиң, бир маселе эсиме түшүп атат да. Мен динде директор болуп жүргөндө бир маселе көтөрдүм эле. Өзү жөнөкөй эле мектептерге дүйнөлүк диндердин тарыхын, маданиятын киргизиш керек болчу. Предмет кылыпчы. 4-класстан 11 класска чейин эле. Ошондо балдарыбыз, кыздарыбыз толеранттуу болуп чоңоюшат болчу да. Бул эми көп деле каражат талап кылбайт. Жумасына балким 1 саат, 2 саат. Мисалы үчүн ислам деген эмне, христианство деген эмне, даже атеизмди да окутуш керек. Вот ошолорду киргизип койгондун ордуна маселени күчөтүшүп, биздин министрлик такыр аны эске албай жатат да. Ал үчүн мугалимдерди даярдаш керек, окуу куралы болуш керек, китеп. Алар жаза турган окумуштууларыбыз азыр жетиштүү эле болуп калды да. Анан кийин бир муфти эми атын айтпай эле коеюн. Каныбек Усмалиевич, сиз Эстонияда окупсуз. Бул Эстония каякта деп сурап атат менен. Элдин көзүнчө. Мына көрдүңүздөрбү? Кептин баары өзүбүздө болуп атат да. Мугалимдердин дагы көбү азыр билимсиз боло баштады. Себеби билимдүү мугалимдер көбү кетип калышты башка жумуштарга. Натыйжада 30 жыл багында князь болуп отурган директор өзүнүн туугандарын, тааныштарын, андайларын, мындайларын алып келип, географ, физкультурадан сабак берип атат, ошол нерселер болуп атат. Анан имамдардын билими. Биз бүгүнкү күндө ислам цивилизациясына мүнөздүү болгон ислам интеллигенциясын түзө алган жокпуз да. Агай, ушул жерден бир суроо жаралып атат. Сиз негизи билим берүү министри болуп турганда ушул маселени чечкенге аракет кылып көрдүңүзбү? Мен 9 ай министр болдум болгону. Анын ичинен 3 ай ИО болдум. Анан кийин 3 ай нормальный министр болдум да 3 ай ИО министр болдум. Анан баягы китептер менен жаңжал чыгып кетип, мен бербей койдум. 100 миллион сом акчаны бир азаматка. Ошол кезде президент уулун эле деп коючу. Анан мени жумуштан алып коюшту. Анан каяктагы системалуу саясатты жүргүзөм. Анан уялып кетишти, анан динге директор кылып коюшту. Бирок ошондо Бакиев айткан мага, ошол динди биринчи кезекте баягы билим берүү рельсине коюуга аракет кыл депчи. Эми аракет кылдык мүмкүн болушунча. Бирок уже кошуп коеюн багай, сиз ошол абдан эле кеч болуп калды эле да. Иштеп кетип, ошол идеяңыздар азыркы учурда мындай бир 9-11 класстарга азыр ошол дин сабактары кирип атат да. Бирок бул пилоттук болуп атат, сиз айтмакчы, мондай. Ошо пилоттук деген болбойт. Болуп атат да, анан ушуну азыр 57 эле мектепке кирип атат. Эми сиз айтмакчы. Ал элди алдамай, пилоттук деген. Анан ошону эгерде жакшы кылып бүт мектептерге жайылтсак, бул дагы бир 9-11 эмес, ага айтмакчы 4-класстан баштап окутканыбызда балдар түшүнүп калат эле да. Анан көпчүлүк мына азыркы карап көрсөңүздөр, интернеттерди срез кылганыңызда эле баары эле диванный эксперт, анан баары эле бирдекени жазып атышат да. Эгерде алар бала кезинен бир билим алып калганда, мындай негизги бир түшүнүктөрдү, андай нерселер болбойт эле да, агай. Эми буюрса бул дагы акырында болор, азыр мына концепция жазылып атат. Жамал, айланайын, акырында эмес, муну бүгүн эле жасаш керек. Сонун болот эле да. Россия 2003-жылы киргизген. 2003-жылы 5-класстан 2 класска киргизген. 5 диндин тарыхын окутушкандар, ислам, христиан дини, иудаизм, буддизм, анан кийин атеизмди да киргизишкен. Ошону ата-энелер тандап, ошондо баягы факультеттик класстар эми азыр милдеттүү түрдө 2011-жылдан баштап милдеттүү түрдө анда Медведев президент болчу, киргизип коюшкан. Азыр алардын көз карашы такыр башкача. Алар мектепти бүткөндө эле ислам деген эмне, чыныгы баалуулуктар эмне, христиан деген эмне, чыныгы баалуулуктар эмне чыгышат. А бизде фанат болуп калып атышпайбы? Ошол диван эксперттери өз эч нерсени түшүнбөйт. Исламдын ии тамгасын билбейт. Дагы Осмоналиев капыр деп жазып атат.
Osmanlı болгону айтып койду. Айландар фанатик болбогула. Исламдын чыныгы баалуулуктары менен кыргыздын кылымдык каада салтын мындай журуштурган абалда жашашыбыз керек деп жазсам, пост жазсам, Осмонали капыр деп жазып атат. Ушул акыркы суроом болсун. Ошону менен талкуу берүүбүздү жыйынтыктайлы. Кичинекей кыздардын хиджаб кийгени өзүнүн тандоосубу же хиджабты ата-энеси таңуулап эле кийгизип коюп атабы? Анткени ал кыздар 18ге толуп, анан өз тандоосун жасаган куракка жете элек болуп жатпайбы? Бул жерде дин тандоо эркиндигин ал кыз үчүн ата-энеси чечип коюп жатпай элеби? Үй бүлөсү кандай болсо ошол балдар ошол багытка кетет экен да. Анан менин деле кызым 2 жашында, мен чоңойсом эле жоолук салдым дечи да. Анткени бизди көрөт, ага жагат. Эми бул ошол үй бүлөлүк баалуулуктар балдарга сиңип калат экен да. Бирок бизге ошол мына мен 20 жылдан бери жоолук маселеси менен иштеп келатам. Бир дагы жолу ошол кыздар мага жазган жок да, ата-энем жоолук салдырып коюп, мени школго киргизген жок деп. Мен ошол арыз түшкөндө дагы кыздардан сен өзүң каалооң менен салдыңбы десем, ооба өзүмдүн каалоом менен салындым, мен каалайм, мен салынам деген кыздар өтө көп болду да. Кээ бир учурда ошо 1-2 класста кыздар дагы арыз жазганда мен азыр чечип эле турбайсыңбы, балагатка жеткенден кийин салын, кичине чоңойгондон кийин десем, мөлтүрөтүп көз жашын агызып, жок мен салынам дейт да. Бул жерде дагы ошол үй бүлөсүнөн бул көргөндүктөн ошол нерсени кылып атат да. Баары бир баягындай аргасыздан кийгизип койгон ата-энелерди көрүп атпайбызбы? Көзүнөн жаштын үчүн чыгып атат. Баланын психологиясы, жан дүйнөсү абдан назик. Илимди дагы, башка нерселерди дагы бала кезде ала баштайбыз да, туурабы? Ошон үчүн бул өтө чоң маселе, бул керек болсо философиялык маселе. Келип биздин кыргызыбыздын каада салтын унутуп калгандыгыбызда да, аны таштап койгондугубузда. Аталарыбыз, апаларыбыз намаз окуйт эле, бирок өзүнүн кыргызча кийимин кийип алып эле намаз окушат эле да. Исламдын өзүнүн талаптарын аткаргандыгыбыз бул туура. Курандын, шариаттын, же болбосо хадистердин, бирок биз араб тилинин, то есть араб элинин маданиятын, үрп-адатын туурашанын эч кереги жок да, же болбосо пакистандыктардын. Туурабы? Мен билишимче пайгамбар өзүнүн хадисинде жазган экен. Кийимдин жакшыларын урумдар, кытайлар кие турбайбы? Алар өздөрүнүн шартына жараша кийишет экен. Урумдар деген Рим империясын айтып атат да. Турбайбы? Ар кандай шарт. Элестетип көрүңүз, теги Чукоткадагы мусулман тапичкечен жүрсө, тоң өлүп калат да, туурабы? Же болбосо мисалы үчүн мен галстук тагынып, костюм кийип намаз окусам, мен капыр болуп каламбы? Кеп кийимде эмес. Кеп ошол Кудайга жүрөгүң менен берилип ишенгениңде. Мисалы үчүн мен намаз окусам, абдан спокойно болуп калам. Бул медитациянын бир түрү да. Ошондой нерсени, ушундай бир Жамал туура айтат. Жылына бир жолу, бир сезондо жоолук кыйкырып коебуз да, анан кийин унутуп калабыз. Мына бир жума болуп атат деп атпайсыңарбы? Видимо, жаңы келген президентке дагы көз карашын таңуулаш үчүн кээ бир радикалдык күчтөрдүн чыгарып аткан немеси бул. Бир эле ислам радикализм эмес, керек болсо светский радикализм бар да. Ушулардын да кагылышы болуп атат да бүгүнкү күндө. Ушуну менен биздин талкуу берүүбүз соңуна чыкты. Келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Сак саламатта туруңуздар.